Ассаламу алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Кутман кечиңиздер менен! Маңдайымда ушул унаа сатылууда. Дэу Матиз 2, Корея, 2003 жылы чыгарылган. Дөңгөлөктөрү кышкы, рейлинг бар. Алдыңкы дөңгөлөктөрү, туманниктер бар. Салон өтсөк, коробка автомат. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтүү, электро күзгү, отургучтары ушундай эко кожада. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Пробеги 176 324 километр. Кондиционер, салону деле жакшы эле абалда көрүнөт. Багажник жагын көрсөтөлү. Полка бар, динамикалар мындай экен, дискасы жок экен, шина турат. Моторун отсек жагы. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң негизгисин көрсөттүм. Баасына кайрылсак, айтылыш баасы 220 000 сом деп атат. Унаа Ош шаарында болот. Ээсинин байланыш номерлерин айта кетейин. 0557. 5 0557. 16. 16. 08. 08. 90. 90. Жолу 0557. 0557. 04. 04. 07. 07. 96. 96. Ушул айтылган номерге чалып, өзүңүздөргө кызык болгон суроолорду ээсинен толук жооп алып алсаңыздар болот. Биздин канал аркылуу дагы ушундай темир тулпарыңыздарды сатыңыздар. Ал үчүн Ош шаарына келип, убактыңыздар бар болсо, мен ушундай кылып, жандуу кылып өзүм тартып берем. Алыстан үйдө отуруп алып деле дагы сатууга койсоңуздар болот. Ал үчүн унааны фотого, видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, биз жарыялап чыгарып беребиз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.